Cumhurta olsun bayki. Fotoğraf iç, pожалуйста. Dışıramaz. Kuanıç Abdıkulov kesipte Şököy 11. Mart günü geçki saat 18.30'lar çamasında Bişkek'tin Gogol köçesinde jol tığında kalgan aydoochularga ооз аштыруу үчүн даярдык көрүп жатышкан. Аңгыч эле колуна баласын көтөргөн келин жардам сурап, уулу уксуз ичип алганын жана тез арада ооруканага жеткиришин суранган. Көпкө ойлонбой кызматтык унаа менен аларды шаардык тез жардам балдардын ооруканасына жеткирген. Рация аркылуу кесиптештер менен байланышып, жол боюндагы кайгыл кызматкерлери унааларды токтотуп karşılaş tilkeden yol açıp berişken. Ramazan ayında birinci günü bayağı balan attı da Ramazanken de bu bayağı kınay bu desem bir belge oldu okşaydı Kuday'dan şu sen jardan berişin gerek depçe. Albette bu men için çok sıymık. Bu balan saktap kalalı da 11 aylık balan saktap kalalı da men oylem bu milicianın kaygılı hızmatının özlük kuramında salımı var antken degen bayağı tığımdı bu. Sal, жауап берип, ушул бала аман эсен бейтапканага жетип алсын дегендечи. Ошол өздүк курамга чоң рахмат. Эмне дейсем, бала аман эсен бейтапканадан чыгып алсын. Мирлан Талайбеков 2 жыл ичинде 3 ирет балдарды куткарууга себепчи болгон. Алардын жардам көрсөткөнү социалдык тармактарга жарыяланып, көпчүлүгү алкыш айтышкан. Арасында милиция милдетин аткарып жатат. Элге көрсөтпөсө деле болмок деген пикирлерин да калтырышкан. Ал эми кайгыл кызматынын кызматкерлери мындай саамалыктарды башкаларга сабак болсун деген мааниде чыгарышканын белгилешет. Бул биринчиден биз адамдарды чакыра турган нерсе менен кылабыз, ушундай колдонгон аракет кылса. Экинчиден биз өзүбүздү коргош үчүн дагы бул кылынат, анткени ал учурда та болду элең кандай учур менен жетти элең андай биз көрсөтпөш керекпиз далилдеп бул экинчиден үчүнчүдөн биз бул нерсени мен токтобойбуз ар дайым жардам берген аракет кылабыз ушу соц тармактан көрүп биз дагы сыймыктандык биздин кыргыз элине ушул көрүп турат биздин иш аракетибизди мындай суктанат деп кичине ойлодум и биз өмүр бою ушул жакта жумушубуз пока алып барганча биз жардам берип аракетибизди кылып турабыз да. 11 aylık Ramazan'a jandandıruu bölümünde birinci medicinalık jardam körsötülüp, aşkazanı menen kızıl öngöçün juuşkan. Zarıl bolgon dары darmekterin berişip, dene tabı tüşkündö jalpı bölümgö которулган. Balanın kökürögü, içi jana butu dagı uksuzga күйүп калгандыктан дарыгерлер тыкыр көзөмөлгө алган. Энди акыбалы аябай оор болчу. Сатурация деп коет, сатурациясы аябай түшүп, кислороддо жатып калып, анан кийин азыр эми акыбалы жакшы, бирок тамак ичкени начар болуп атат. Өзү дагы шалдырап, температурасы деле чыкпай калды. Данный время азыр гастроскопияны 5-6 күндөн кийин тартышыбыз керек. Ага чейин күйгөн жери баары шишик, гастроскопия алганда канап же болсо доо кетиши мүмкүн да. Ошондуктан биз ошо бир жумадан кийин гастроскопия тартып, анан кийин ошо степень ожогону биз коебуз. Балдар хирургия бөлүмүнө химиялык суюктуктарды ичкендери гана эмес, тыйын, топчу, таш, ийне жана батарейка жутуп алгандары дагы кайрылат. Дарыгерлердин айтымында алардын ичинен эң коркунучтуусу бул оюнчуктардын ичиндеги кичинекей жалпак батарейка. Ал башка буюмдарга караганда балдардын ички органдарына оор залака тийгизет. Эң эле коркунучтуусу бул могул батарейкалардын жалпак. Эгерде бул активдүү иштеп аткан батарейка болсо, бул химиялык күйгүзүүгө алып келет да ичегине же ашказанды. Анан ал күйгүзүүдөн кийин тешилет. Ичеги же ашказан тешилет. Ал өзүн баягы оор абалга перитонитке алып келет да. Ата-энелерге айтууга кетчү нерсебиз эле бул могу өзгөчө оюнчуктарда жанагындай батарейкалар болсо кылдат мамиле жасагыла. Балдар 3 жашка чейин акылы тынымсыз өсүп тургандыктан айлана чөйрөдөгү бардык нерселерди кармап ооздоруна салып көрүшөт. Бирок караусуз калган мезгилде жутуп да алышат. Андыктан балдардын өмүрүнө жана ден соолугуна коркунуч жаралбашы үчүн дайыма көзөмөлдө болуусу шарт дешет дарыгерлер. Сара Гүлпулотова, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.